Жалпыңыздардын жаңы күнүңүздү мен ардактуу Салам медианын YouTube каналын көрүүчүлөрү, Facebook'тагы көрүүчүлөрүбүз, бир гана бизди азыр аудио менен радиодо уккан угармандарыбыз укпай атат, бирок аларга дагы буурса, азыр жыйынтык чыккандан кийин кабарды жеткиребиз. Азырынча Facebook баракчабыздагы YouTube каналынан сиздер бизди көрө аласыздар түз эфирде. Быйылкы 2019 жылдын жыл мыктыларын аныктоо башталды. Баткенде 9 саат 58 мүнөт. Бекмурат, анда ийгилик. Ача берсек болот. Азыр эскерте кетчү нерсе, дал ушул мезгилге чейин эле кайсыл экран ачылат, мына ошондо көрүнөт. Дадам деп биринчи баштадык биз мына. Кеттик. Бул Салам медиасынын YouTube каналынын чыгармачылык студиясы, администраторго гана көрүнчү, бул өзгөчө. Жанагы Facebook, ой, миңден ашкандан кийинки жүздүк гана көрүлөт, жүзгө чейинки сандар көрүнбөйт. Ошондо көптүгү талаш жаратып аткан, эмнеге меники жүздөн ашпай атат деп жаткандар. Ушул жерден сиздер толук көрсөңүздөр болот. Мына баштадык анда жылдын мыкты маданият кызматкери. Жылдын мыкты маданият кызматкерине катышуучулар Асылкан Мойдунова, Айжамал Нишанбаева, Диана Сулункоглу, Бекжан Нишанбай уулу, Гүлбара Тактарова, Аскар Асраров, Уланбек Давлатов, Максуда Умарова. Мына ушул мыкты кызматкерлер, чындыгында ар бириңиздер мыктысыздар. Ал эми добуш алуу боюнча Асылкан Мойдунова жалпы 144 добуш алыптыр. Айжамал Нишанбаева 889, Диана Сулункоглу 118, Бекжан Нишанбай уулу 1025 азаматсыз, Гүлбара Тактарова 176, Аскар Асраров 1267 добуш. Вау, браво. Уланбек Давлатов 1325. Максуда Умарова 467 добуш менен. Демек жыл жыйынтыгы боюнча жылдын мыкты маданият кызматкери Уланбек Давлатов, куттуктайбыз, 1325 добушту сактап коюңуз. Эскерте кетчү нерсе, мындан кийинки добуштар жылдын мыкты маданият кызматкерлериндеги эсептелинбейт. Тагыраак айтканда, видеолор YouTube каналында кала берет, лайктар басылса улана берет. Бул жеке гана сиздер үчүн берилген лайктар болот, бирок сынакка бул сиздердин лайктарыңыздар эсептелинбейт. Ура! Демек жылдын мыкты маданият кызматкери болуп Уланбек Давлатов табылды. Бул бизге эмнерге жазылды? 1325 добуш деп Бекмурат жазып койсоңуз болот. Сааты коюлду. Кеттик. Анда экинчи номинациябыз бизде жылдын мыкты ишкери. Браво! Жылдын мыкты ишкери болуп бизге коюлган жалпы номинанттар Мунарбек Мавлянов 144 добуш менен, Гүлнара Дыйканова 107, Бүсулу Рыскулова 840 азаматсыз, Камалидин Садыков 107 добуш, Жаркынай Ганиева 1135, вау! Нурадыл Шамшиев 562 добуш, Жайлобек Жакшылыков 370, Гүлшайыр Курбанбекова 197, Аида Шерова 454, Шарна Зиятова 1106. Демек жыйынтык менен Жаркынай Ганиева деген эжекебиз куттуктайбыз, жылдын мыкты ишкери болуп табылды. 1135 добуш менен. Мыкты ишкер. Жылдын мыкты ишкери куттуктайбыз. Мен мындай эле жазып кетейин. Жылдын мыкты ишкери. Мыкты ишкери. Албетте бул тармакта коюлган бардык ишкерлер чындыгында өз тармагында эң мыкты жеке ишкерлер, бирок добуш берүү бул чынында сиздердин гана добуш берүүңүздөр менен аныкталып жатат. Демек бул жерде бардыгы ачык айкын, онго чейинки гана добуштор кабылданат. Анда куттуктайбыз, экинчи жеңүүчүбүздү дагы кеттик. Эми биз кийинки номинация жылдын мыкты операторлору. Жылдын мыкты операторго 4 оператор катышкан. Бул Максатбек Акылбеков 945 добуш менен, Жыргалбек Абдыжалил уулу 293, Ырысбек Мазаит уулу 680 жана Нурмухамед Абдыкалык уулу 313 добуш алды. Жыл жыйынтыгы менен Максатбек Акылбековду куттуктайбыз. Баткен телерадио компаниясынын оператору жылдын мыкты оператору болуп табылды. Куттуктайбыз. Албетте операторлор, катышкан операторлор баарыңыздар мыктысыздар. Бирок бул сынак деген сынак экен, сөзсүз түрдө бир жеңүүчү болот. Сиздердин добушуңуздар менен табылган оператор бул Максатбек Акылбеков болду. Куттуктайбыз. Кийинки номинация. Бул мыкты оператор, так, эми экинчи.
Жылдын мыкты спортчусу. Бул жерде Султанали уулу Эрманас 165 добуш, Эсенбек Кудайбердиев 198, Азамат Кудайбердиев 868, Пазылов Назыралы 155, Дилдора Рахманова 1015, Абдрасул Каратаев 166 добуш менен куттуктайбыз. Дилдора Рахманованы 1015 добуш менен. Бул балбан кызыбызды баарыңыздар билесиздер, дүйнөлүк чемпионаттарда биринчи орундарды алып келет. Элдин тандоосу менен дагы быйылкы жылдын мыкты спортчусу Дилдора айым болду. Куттуктайбыз. Эскерте кетсек, жылдын Саламай Барс 2018 жылдын тандоосунда дагы Дилдора мыкты спортчу наамына ээ болгон эле. Албетте мына ушундай ийгиликтер көп болсун, бирок албетте бул жердеги ар бир спортчулар сиздер мыктысыздар. Бул болгону гана 2019 жылдын Саламай Барстагы элдик тандоонун жыйынтыгы. Кийинки номинациябыз жылдын мыкты кол өнөрчүлөр, бул чеберлердин арасында бизде Апиза Жусупова 147, Төлөн Рахманов 136, Арзыкан Ормонова белгилүү чебер эжекебиз бар, Баткен шаарынын тургуну 559 жана Тамара Нурматова 338 добуш менен. Жыйынтык боюнча Арзыкан Ормонова, куттуктайбыз сизди. Эң мыкты чебер болуп табылдыңыз, кол өнөрчү. Жылдын мыкты кол өнөрчүсү Арзыкан Ормонова эжекебиз, куттуктайбыз. Чындыгында эжекебиздин жасаган буюмдары республика аймагында канчалаган кароо сынактарга Баткендин атынан барып жеңиштерге жетип келет. Албетте сыйлыгыңыз кут болсун. Кол өнөрчүдөн кийин окуучусу. Жылдын мыкты окуучусу. Жалпысынан 11 номинация, 11 окуучу катышты. Бул Мурадил Хамидов 3813. Вау, эң көп балл окшойт. Индира Бакирова 754, Азизбек Куанычбек уулу 699, Эрланбек Матисаев 419, Айпери Имамалиева 418, Султанбек Абдыкадыров 324, Айсулу Мамадали кызы 3376. Вау. Айымкан Базарбай кызы 756, Гүлүмкан Ашым кызы 317, Арзыбек Малабаев 1506, Кыпчакова Насиба 356. Жыл жыйынтыгы менен 3376, 3876. Вау, Мурадил Хамидов 3813 добуш менен алдыга озуп кетти. Кызылкия шаарынан болсо керек эле. Куттуктайбыз, Мурадил. Эскерте кетчү нерсе, бул жылы YouTube каналын эч кандай алдаганга болбойт. Ооба, баары бир мыкты техниканы түшүнгөндөр аны билсе керек. Кандайдыр бир жолдор менен туура эмес алган добуштарын YouTube тез эле кайтарып алып коюп атты. Андыктан бул жердеги басылган добуштар бардыгы ачык, айкын жана чын болду. Жылдын мыкты жетекчиси Роберт Абазбеков 390 добуш, Эрмекбай Топчубаев 145, Роза Мамаджанова 114, Салкына Элчиева 930, Алтынбек Алиев 272, Лаббархан Мамаджанова 585 жана Мамыржан Рахимов 223 добуш менен. Жалпысынан жетекчилер арасынан Салкына Элчиева эжекебиз. Куттуктайбыз, жылдын мыкты жетекчиси болду. Ал эми эки мэр кошулган эле шаардык мэриядан. Бул Баткен шаарынын мэри Мамыржан Тойчиев эң көп добуш алып жеңишке жетишти. Куттуктайбыз жетекчиден. Алга карай жылабыз, мында ушундай жыйынтыктар болуп атат. Эми жылдын мыкты кайрымдуу инсаны, бул номинациядан 3 адамдан бизге заявка келген. Гүлбара Темирбаева 207, Рахатай Камракулова 71, Береке Доронова 122. Жыйынтык менен Гүлбара Темирбаева эжекебизди куттуктайбыз. Баткен шаарынан экен. Жылдын мыкты кайрымдуу инсаны, кайрымдуу жасаган иштериңиз ийгилик. Сизди куттуктайбыз. Кеттик дагы. Баткенде саат 10:00 7 мүнөт өттү. Биз болсо уланта бермекчибиз жыйынтыкты чыгарууну. Кийинки номинация бизде жылдын мыкты журналисти.
Бул жерде дагы биздин мыкты журналисттер коюлган. Арзгүл Галымбетова 244, Мингүл Көчөрөв 690, Нургазы Жайнаков 393 добуш менен Баткен телерадио каналынын мыкты журналисти Мингүл Көчөрөва куттуктайбыз. 690 добуш менен озуп чыкты. Албетте бул жерде өзү тандалып журналисттердин арасынан мыктылар коюлган эле. Арзгүл, Нургазы, алар дагы өз тармагында эң мыкты, бирок добуш берүү деген добуш берүү экен. Алардан озуп чыккан албетте Мингүл. Куттуктайбыз Мингүл жеңишиңиз менен. Кийинки жылдын мыкты кызматкери, жылдын мыкты кызматкерине жалпысынан болуп 1 2 3 4 канча? 7 номинант катышкан. Булар Анарбай Абдуллаев 1429, Рахат Ташпулотова 1634, Базарбай Масеитов 339, Бактыгүл Шарипова 652, Бүважар Мурзалиева 103, Жаныбек Ахматбеков 120, Кайрин Сахан Үсөнова 120 добуш алды. Негизинен бул номинация боюнча Рахат Ташпулотова айым өзүнүн мыктылыгын көрсөттү. 1635 лайк алыпсыз. Куттуктайбыз Рахат айым. Жылдын мыкты кызматкери. Албетте ар бир ишканада, ар тармакта өзүнүн мыкты кызматкери болот. Дал ошол кызматкерлердин эмгеги менен ошол организацияга карай ийгиликтерге жетишет. Мына ошол жөнөкөй кызматкерлердин мыктыларын аныктайлы деп биз ушул номинацияны киргизгенбиз. Анын ичинен мына жылдыз мыкты кызматкери Рахат Ташполотова болуп табылды. Жылдын мыкты студенти. 5 номинант бар. Бул Маратбек Максидинов 2317, Асан Ахмедов 380, Кайратбек Узакбай уулу 3009, Рысбек Исманов 633, Нурсейит Исаков 385 добуш алды. Жыл жыйынтыгы менен 3009 добуш менен Кайратбек Узакбай уулу куттуктайбыз. Сүлүктү шаарынан экен. Мыкты студент деген наамга ээ болдуңуз. 3009 добуш алуу дагы бул оңой эмес. Демек депутаттыкка кое берсеңиз болот экен жергиликтүү кеңешке. Алга карай жылабыз. Общийди дагы алып кеткен. Ооба, алга карай жылабыз кийинки. Так, мыкты студент, жылдын балдар, мыкты балдар. Жылдын мыкты балдар бакчасы бул 4 бакча коюлган. Баластан Окна балдар бакчасы 718 добуш, Ландыш балдар бакчасы 940, Барчын балдар бакчасы 204, Ару балдар бакчасы 320 добуш менен. Демек алдыда Баластан Окна балдар кечиресиздер, ошондо Ландыш балдар бакчасы 940 добуш менен жеңип чыкты. Кызыл Кия шаары куттуктайбыз. Лайым эле жаш бөбөктөрдү тарбиялоодо ийгиликтерди жарата бериңиздер. Куттуктайбыз. Ландыш бала бакчасы быйылкы жылдын мыкты бала бакчасы болуп табылды. Албетте катышкан бакчалардын арасынан. Биз баарына бирдей сунуш бергенбиз. Бул номинацияга, жылдын мыктысына катышууга ар бир катышуучу өзү мүмкүнчүлүгү бар болчу, бирок каалагандар ушулар. Жылдын мыкты орун басары деген номинацияда 3 бар. Бүнүса Келдибекова, Күмүш Салиева, Эльмира Аскарова. Бүнүса Келдибекова 304, Күмүш Салиева 1046, Эльмира Аскарова 522 жеңиш, Күмүш Салиеваныкы 1046 добуш менен. Куттуктайбыз мыкты орун басары. Семетей жумушту жасайт, Манастын аты алыска кетет дегенде ушул Манастардын артында жанындагы орун басарлар бар. Албетте сиздерге ийгилик. Биз бул номинацияны коюп атканда ушул дайыма ар бир жетекчинин жанында андан да жоопкерчиликтүү ишти алып барган орун басарлардын ишин белгилейли деген максатта койгонбуз. Кеттик. Жылдын мыкты медицина кызматкери. 3 медицина кызматкери бар. Арзыбек Бөрүбеков, Мирбек Касымов жана Динара Каримова. Арзыбек Бөрүбеков 372, Мирбек Касымов 553, Динара Каримова 195. Жыл жыйынтыгы менен Мирбек Касымов 553 добуш алыптыр. Куттуктайбыз. Ак халатыңыздай дайыма жарык болуп, элдерге ден соолук тартуулап жүрүңүздөр. Куттуктайбыз. Демек жылдын мыкты 2019 жылдын кызматкери болуп Мирбек Касымов табылды. Бул албетте элдик добуш берүү менен. Ошондуктан бул наамдар элдик болуп аталат. Анткени элдин сүймөнчүлүгүнө ээ болуу, элдин ыраазычылыгын алуу эң кыйын жана баалуу.
Ошондуктан ар бир катышуучуга басылган лайк бул сиздер үчүн элдин ыраазычылыгы болуп эсептелет. Жылдын мыкты мектеп директору Базаргүл Рустамова 4363 добуш менен, Айжаркын Садыкова 4527, Зура Шамшиева 406. Демек Айжаркын Садыкова 4527 добуш менен куттуктайбыз Кадамжай району. Браво. Жылдын мыкты директору. Жылдын мыкты директору бул 4527 Айжаркын Садыкова. Куттуктайбыз. Болду? Мына ушинтип биздин номинанттар аталды. Барыңыздарды куттуктайбыз. Эскерте кетчү нерсе, мына биздин балдарга дагы жумуш бүгүндөн баштап дагы күчөйт, анткени алдыда жыл мыктыларын сыйлоо аземи, жаңы жылдык кече, жалпы эле жыл мыктыларына катышуу үчүн, номинанттар үчүн атайын уюштурулган Салам медианын бүгүнкү боло, 13 декабрь күнү боло турган Баткен шаарындагы Айкөл ресторанына келсеңиздер болот. Бул жерде сонун кече болмокчу. Бишкектен Жанетта Бабкова чакырылган. Сонун оюн-зоок, лотерея, белектер. Ура! Мына билеттер аз эле калды. Каныш билеттериңдин келип, мына сулуу кыздан алып кетсеңиздер болот билеттериңиздерди. Бул жерде ар биринде байгелер бар. Аны дагы унутпаңыздар. Жыргал куттуктайбыз. Сиз дагы 300'ден ашуун добуш алып атасыз. Бул деген ар бир адамдын сизге берилген ыраазычылыгы. Куттуктайбыз барыңыздарды. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча. Пока!